Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Мен акыркы күндө таптакыр эле мындай саясат тууралуу таптакыр сүйлөгүм деле келбей калган болчу. Таптакыр эле мындай аралашпайын дегем. Ушул аман эле болсун, буларга айтканда дегенде деле баары укпайт экен. Пускай эл өзүнүн башы менен тартсын деп эметтим эле. Бүгүн Мирлан Нураимовдун апасы эжекебиз менен да көп жерде эметип калганбыз. Ошо эжени ыйлап сыздап эметкенин көрүп, мен да жаным чыдабай кетти, жүрөгүм ыйлап кетти. Ушунчалык муунум бошошуп кетти. Кечээ да ушинтип Садыр Жапаровдун аялы, атасы раматылык ушинтип эзилди эле да. Мен ошол нерсени кайрадан эле кайталанып кетпесин деп эскертет элем да. Токтоткула мына Мирлан Нураимов. Мирлан Нураимов андай пост жазмак түгүл. Кээде мен пост жазып койсом, «Алеке, мына жериңиз мыйзамга туура келбей калат» деп мага айтат болчу. Ал андай жазмак түгүлчү, бизди текшерип турат болчу. Даже чи анча мынча мына жериңиз мыйзамга туура келбей калат, сүйлөгөн сөздөрдөн бери бүт эметип турат. Анан каяктагы постту жаздып, ага жөндөн жөн эле, жок эле күнөө эле. Жараткан Аллах Тааланын астында эмне болосуңар эртең? Каяка эле кетип атасыңар? Айынан аңкылдап эле бир кенедей балага асылып, силер алдыда чоң чоң нерселерге көз салсаңар болот болчу. Мына бийлик төбөлдөрүчү, эмнеге эле андай майдаланып кетип атасыңар? Майда барат нерсеге эле асылып эле. Ал эмне, Кемпирабадты Кыргызстандын эсебинде, балансында калсын деген үчүн эметип атасыңарбы? Бекзат деле жазып атпайбы. Эмне, берки жана өзүңөрдүн баягы эмеңер эмне деп, Орозо айымга эмне деп гана асылып атат? Аларга бир деле мындай эме кошподуңар го, сот иш, мындай сотко бербедиңер го. Же алар өзүңөрдүкүбү? Эмне, мыйзам баарына бирдей иштейт деп туруп, кана ушу жалганчылык ушул жерде турбайбы? Жалганчылык ушул жерде да. Эми мындай кичине бир эмеге келиш керек. Мындан токтотуңуздар. Мен талап кылам, Мирлан Нураимовду эртең бошотуп, үй бүлөсүнө жөнөтүп коюңуздар. Ал Кыргызстанга кыла турган иштери дагы да көп. Ал баланын, анын келечеги бар бала. Келечеги бар адамдарды бутуна чаап сындырып, эмне мүйүз таптык? Кыргызстан жок болуп кетип аткан мамлекеттердин арасына кирип баратат ушундай майдаланганыбыздын себебинен. Кыргыздын эркектери майдаланганынан ушинтип кыргыздын кыздары ар жакта тентип жүрөт, биздин майдалыгыбыздан ошол. Мен ошону айткым келет бийлик төбөлдөрүнө. Мирлан Нураимовго боштондук, кыскасы.